Хазирет Умарды билесиңер, өзү падыша, халифа болгон, бирок кечиндеси чыгып алып туруп, ошол эмне, көчөлөрдү айланып басат экен. Көчөлөрдү айланып басат экен. Ошондо жанында сахабалардын бирөөсүн ээрчитип алып, кечинде айланып барса, ошо айылдын четинде бир жерде от жагылып атат дейт. Барса, бир аял дейт, балдар ыйлап атат экен, үч баласы: «Апаке, курсагым ачты, апаке, курсагым ачты», — деп улам бир айтат дейт. «Кое тура, балам, азыр Кудай Таалам силерге бир рызкы берет», — деп, сууду куюп дейт, казанга ташты салып, эч нерсе жок, жөн эле аралаштырып отурган экен. Хазирет Умар барып туруп: «Эмне болду, эмне мынчалык?» — деп сураса, ошол эч нерсе жок, балдарды эптеп алаксытып, ачка болсо да уктатып коеюн деп ушинтип отурам дептир. Ошондо кимге арызданат элең десе, падыша, халифа Умарды мен Аллахка арызданам деди. Бизди үстүбүздөн бийликти алып, жетекчиликти алып, биздин ошол камсыздайбыз, биздин кемчиликтерди, муктаждыктарды мойнуна алып, бизди карабай койгондугу үчүн Аллахка мен арызданам деди. Ошондо Хазирети Умар туура барып, бәйтүл мәл деп коет, бюджет, ошол жерден ун алды дейт, ун көтөрдү, бал, майларды алып көтөрүп, ошол жерде кызматчыга: «Үстүмө артып берчи», — деди. «Жок, мен эле көтөрүп барбайынбы, э, амирил муминин, э, падыша», — деди. Ошондо «Жок», — деди. «Эртең Кудай мени сураганда, менин атымдан жооп бере аласыңбы?» — десе, «Жок», — деди. «Анда тийбе, мен өзүм көтөрөм», — деди. Ошентип өзү барып дейт, ошол жерде жанагы жетимдерге өзү тамак жасап берди. Тамак жасап берип атса, жанакы жетимдердин энеси айтып коет дейт: «Умардын ордуна сен бизге падыша болсоң, жакшы болчу экен», — деп. Тааныбайт да байкуш. Ошентип дейт, тамагын жасап берип, кичине арыраак басканда, жанындагы сахаба: «Жүр эми, кетели», — десе, «Жок», — дейт. «Валлахи, Аллахка ант ичип айтамын, мен келгенде бул балдар кандай ыйлап жаткан болсо, эми жылмайып, каткырып күлгөнүн көрмөйүнчө мен кетпейм бул жерден, сен бара бер», — деп, алысыраак жерде бир таштын артына жашынып алды дейт. Таштын артында турду дейт. Жанакы балдар курсагы тоюп, кичине жүзүнө күлкү пайда болуп, күлүп каткырып калганда, «Альхамдулиллах», — деп Хазирет Умар кетти дейт. Ошондо эртеси күнү жанакы аялды чакыртты дейт. Жанакы аялды: «Сени халифа чакырып атат», — деп. Анан жанакы аял келсе дейт, жанакы тактыда ким отурат? Хазирет Умар отурат. Түндө келип, жанакы балдарына тамак бышырып берген адилеттүү падыша Хазирет Умар отурат дейт. «Амирил муминин, амирил муминин», — деп жанында берки сахабалар чуркап жүрсө, жанакыны көрүп алып, ушунчалык өзүн мындай ыңгайсыз сезди. Анткени кечинде сүйлөп койду да: «Сага караганда, эмне, Умарга караганда сен бизге падыша болсоң, жакшы болчу экен эле», — деп. «Кечирип коеюн, мен сага кечинде катуу сүйлөп коюптурмун», — десе, «Жок, мен атайын ошого чакырдым. Кечээ сен мени Аллах Таалага арызданам дедиң, эми ошол арызыңды мага сат», — деди дейт Хазирет Умар. Ошентип бир баштыкчага, кичинекей баштыкчага эме даярдап коюптур, 600 дирхам даярдап коюптур. 600 дирхам даярдап, ошо 600 дирхамга ошо арызыңды мага сат, мен ушуну берсем, мага не, Аллах Таалага арызданбайсыңбы десе, «Жок, арызданбайм», — деди. «Ондо мунуну ал дагы мага жазып бер», — деди. «Мен Умарга ыраазымын деп жазып бер», — деди. Жаздырып алды дагы, баягы катты, тил катты алып туруп, жанындагыларга бер дейт: «Мына, мунуну кармагыла, мен өлгөндө менин кепиниме кошо көмгүлө, Мункар Накир сураганда жүзүм жарык болсун», — деди. Эгерде ал арыздана турган болсо, Кудай сактасын, мүрзө азабы жаман.